өлкөдөгү акыркы маалыматтар менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Баткен облусунда нөшөрлөгөн жаандан улам сел жүрүп, күрүч талаасын жууп кетти. Жугуштуу оорунун тарашы басаңдай элек, оору жашарып 12 наристе алпырышып жатат. Шайлоо босогосун 9%'dan түшүрүү демилгеси эл өкүлдөрүнүн кызыл чеке кырдаалга кептеди. Бири-биринин сөзү жакпаган депутаттар бул жолу араздашууга чейин барды. Парламент отурумунда өкмөт башчынын сөгүнгөн сөзү тарады. Анын иштөөгө моралдык укугу барбы? Баткен облусунда нөшөрлөгөн жаандан кийин арыктагы суу ашып, күрүч эгилген талааны жууп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Лейлек районунун Аксуу айыл аймагында 13 майда кечинде нөшөрлөп жаан жааган. Жаркыштак айылында арыктагы суу ашып, 50 сотук күрүч талаасын каптаган. Жалал Абад облусунун Базар Коргун, Аксуу райондорунда да 11-12 майдагы жаандын кесепетин жоюу иштери уланууда. Коронавирустун тарашы басаңдай элек, оору жашарып 12 наристе вирус менен күрөшүп жатат. Дарыгерлер арасында да күчөп, бүгүн эле 6 медицина кызматкери болсо, анын бири Ош шаарындагы төрөт үйүнөн табылды. Ал эми нарындагы төрөт үйүндөгү 6 дарыгерден илдет чыгып, калгандары обсервацияга алынган. Мындан улам дарыгерлер оору менен күрөшүүгө жетише албай жатышат. Зарыл болбосу үйдөн чыкпай отуруңуз, илдет жашары баратат. Балдарды сактоо зарылдыгы күчөдө. Учурда бир жашка чейинки 12 наристе бул оору менен алпырышып жатат. Жалпы балдар арасында 147 болду. Бул балдардын басымдуусу ата-энелер тарабынан жуктуруп алышкан. Поэтому есть случаи, к сожалению, у детей 12 случаев. Это мы должны здесь строго, значит, усилить контроль по поводу распространения среди всей популяции. В том числе в первую очередь, значит, среди подрастающего поколения, среди детей. Жаш курагы боюнча COVID-19 илдетин 15 жашка чейинки 147 бала, анын ичинен 1 жашка чейинки 12 ымыркай, 16 жаштан 19 жашка чейин 28 өспүрүм, 20 жаштан 35 жашка чейин 341 жаран, 35 жаштан 55 жашка чейин 351 жаран, 55 жаштан жогору 193 жаран жуктурган. Бүгүн дагы 6 медицина кызматкеринен аныкталды. Анын бири Ош шаарындагы төрөт үйүнүн кызматкери болду. Бешөө Бишкек шаарынан ушу менен COVID-19 жуктуруп алган дарыгерлердин саны 247 болду. 192'си айыгып чыккан. Бишкек шаарында 14 учур, Чүй облусунда 2 учур, Ош шаарында 1 учур, Жалал Абад облусунда 4 учур жана Сол Илецкий Российский Федерациядан келген жарандарыбыздан 2 учур. Ооруканада жаткырылгандардын абалы 320 адам бейтап бүгүнкү күндө ооруканада жатат. Алардын 7-өсү оор абалда, 5-өө жандандыруу бөлүмүндө. Каза болгондор 12. Айрым ооруканалар кош бойлуу аялдарды жана башка оору менен кайрылган жарандарды кабыл албай коюшууда. Анда Бишкек шаарындагы төрөт үйгө кайрылган кош бойлуу энени дарыгерлер кабыл албай койгон. Алгач 4-түнчү төрөт үйгө, андан соң 1-чи төрөт үйүнө барган. Натыйжада эненин ичинде бала чарчап калган. Жарандан каттоосу Аксы районунда болгондуктан шаардагы төрөт үйлөрү караган эмес. 6 башка 6 карантин экен. Адат чыккан. Төрөт болду. Эми тилекке каршы чын эле ошол ымыркай ал тирүү эмес экен. Өлүк ымыркай чыкты. Бирок бүгүнкү күндө ошол жарандын абалы жакшы эле. Буга чейин 3 баласы бар экен. Бул 4-түнчү төрөт экен. Аз эрте менен мен байланышып ал боюнча, бирок бул боюнча каерде, кайсы жерде кетилген кемчиликтер боюнча биз иликтеп ал боюнча тийиштүү чараларды алабыз.
Alimi Ош облустук ооруканасы бүгүндөн тарта бейтаптарды кабыл алып баштады. Бүгүн жалпы өлкө боюнча 38 жарандан вирус табылды. Алардын ичинен эң көп санда катталган Нарын облусунан 15 киши болду. Буга чейин облустук төрөтүйүндө 6 кызматкер орну жуктуруп алган. Алар дарыланууга чыккандан соң байланышта болгондор дагы обсервацияга алынган. Учурда облуста дарыгерлер илдет менен күрөшүүгө жетишпей жатат. Андыктан ыктыярчы дарыгерлер бүгүн Бишкек шаарынан чыгып кетишти. Менимче бул туура эмес, биз ачык эле айтып атабыз. Бул жерде эч кандай жашыратырган эчтеке жок. Канча медициналык кызматкер бүгүнкү күндө тастыкталган болсо, же аларда ушундай ооруу боло турган болсо, аларды ачык айтып атабыз. Бүгүнкү күндө мына азыр мен аягында айтып кеттим, 15 учур боюнча, 15 учур боюнча дагы эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн негизинде анан кийин кошумча маалымат айтабыз. Өлкө боюнча орну 1082 адам жугузуп алган 12'si кайтыш болду. 735'i айыгып чыкты. Орнунун коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында өзгөчө абал киргизилип карантин жарыяланган. Катаал эреже 11 майда алынып өзгөчө кырдаал режими уланууда. Орнунун жайылуусу басаңдай элек, андыктан эрежени так сактап үйдөн чыкпоону эскертебиз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. Ош шаарынын кире бериш жайларында унаалардын узун кезеги пайда болуп, чыр чатактары менен коштолууда. Мындай көрүнүш өзгөчө абал алынган күндөн бери орун алууда. Комендатуранын иши токтотулганы менен карантиндик режим бар. Андыктан чектөөлөр күчүндө калтырылган. Ага карабай себепсиз сейилдеген жарандардын кыймылы көп болуп жатыптыр. Эми мурдагыдай катаал тартиптер кайрадан күчөтүлөбү? Кенен кийинки материал. Мына сүзүп атат, бутка сүзүп атат, эмич болбойт да мындай. Мындай көрүнүш Ош шаарындагы блокпосттордо орун алууда. Мында шаарга өтүүнү каалаган жаран унаасында медайымды жумушка алып бара жатканын айтып, иштеген жеринен тактамасын көрсөттү. Постогулар унаа башкарган жаранды калтырып, медайымды болсо башка унаа менен жолун улантуусун суранышты. Анткени блокпосттон өтүүдө унаа башкарган жарандын жашаган жеринен да тактама талап кылынат. Бул жаранда андай документтер жок болуп чыкты. Булар мен күнүгө жеткирип келчилем, өзүм да иштейт элем ушул жерде. Өзүм микрокредит компания. Аз мындай ызычы болду, мындай өткөрүп айтчу. Айдоочу өзү райондун жашоочусу болуп, шаардын жашоочуларын алып келет дагы. Анан кийин өзүнүн документи жок болгондон кийин алынып киргенге акысы жок, карантин зона болгон үчүн. Буга чейин Ош шаарынын негизги кире беришине башкача айтканда аркада мына ушундай унаалардын узун кезеги пайда болуп жаткан. Бирок бүгүн тартип күчөтүлгөндүгүнө байланыштуу Ош шаарынын 4 кире беришинде тең ушундай унаалардын узун кезеги пайда болууда. Карындашым операциядан чыкты, үйгө алып кетип жеткире албай атам. 1 саат болду ушул жерде турганыма. Жетпейт атам, 3-чү катарда турам. 1-чи катарга кантип өтөм билбейм. А уже арабамдан, ноокаттан келген машиналар да булай кирип алган уже. Кирип алгандан айласы жок кое бериш керек. Бир шаардын тургундары кошо кыйналып калып атат. Шаардын чекесинен жаптын арабандан. Ал эми бул жер Ош шаарынын негизги кире бериш жайы. Мында кадимки блокпосттор иштеп жатат. Унаалардын узун кезеги, аны менен бирге жөө жүргүнчүлөрдүн да кыймылы көп. Жок ака, өзүңүздүн фамилияңыз иштеген жерде барганга керек да. Барго турат кылма, бадитте токко фамилиям жазып турат токко. Бурунга аксакал. Эке, машинаңыздын көзөмөрүн кошуп жазып берип экономикалык ишмердүүлүккө уруксат берилген. Бирок аны себепсиз эле өз кызыкчылыгына пайдаланып жолго чыккан жарандар көбөйгөн. Алардын ар бирин текшерип себебин сураган учурда блокпосттордо кезек күтүүнүн саны көбөйүп жаткандыгын айтышат. Автотыгындарын жараткан жарандар айдоочулар өздөрү болуп атат. Алар болсо тиешелүү документтери жок болсо дагы милиция кызматкерлери түшүндүрсө дагы ак ийнеге айтыштырып кызматкерлер менен ошол жерде өтүүгө аракет жасап натыйжада артынан узун автотыгын жаралып атат. Комендатуранын иши токтотулуп, жоопкерчилик жарандык коргоонуу штабына жүктөлгөн. Алар мурдагыдай тартипте эле карантиндик санитардык эрежелердин сакталышын тескеп баштаган. 7 мобилдик топто 65 кызматкер иш алып барууда, бирок алар жагдайды толук жөнгө сала албай жатышат. Илдет менен ооругандардын кайсы бир деңгээлде биз ушундай катуу тартип менен чектей алдык да. Ошондуктан ушул демени бузуп албайлык деген максатта айтып атабыз. Ким каяка кетип атат? Эгер ошол бир орун алып жүргөн, алып жүрүүчү насиптил бирөө эгер мынтип өтүп кетсе, ким менен кайерден көрүшүп биз таппай калышыбыз мүмкүн. Ал эми айдоочулардын коюлган талаптарга ылайык иш алып барышын текшерүү жол кыймылын тескөөчүлөргө жүктөлгөн. Иштөөгө уруксат берилген 3 күндө 400 чукул эреже бузуу катталган. Буга чейин Чаткал районунда коронавирус жуктургандарды аныктоо иш чараларын жасап жүргөн медицина кызматкерлерине эл каршылык көрсөтүп жаңжал чыккан. Бүгүндөн тарта Чаткалда дагы тартип күчөтүлүп, районго кирип чыгууга тыюу салынды. 12 жерге карантиндик посттор коюлган.
Эске сала кетсек, 11 майдан тарта Бишкек жана Ош шаарларында, Атбаш районунда жана Чаткал районунун Канышкыя айыл аймагында карантин киргизилген. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Жергиликтүү кеңешке шайлоонун мөөнөтү белгисиз. 12 апрелге белгиленип, бирок коронавирус пандемиясына байланыштуу белгисиз мөөнөткө калтырылган жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо качан өтөрү азырынча белгисиз. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова бүгүн 14 майда жогорку кеңеште депутат Эльвира Сурабалдыеванын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Шайылдабекованын сөзүнө караганда, Бош шайком жергиликтүү кеңештерге шайлоону парламенттик шайлоого чейин өткөргүсү келет. Албетте, биз үчүн жергиликтүү кеңештерде шайлоо парламент тик шайлоого чейин өтүп кетсе жакшы болмок. Бирок бар өлкөдөгү кырдаалдан көз каранды. Авал оңолуп, өзгөчө кырдаал алынып, өкмөт бизге сунуш берсе өткөрүүгө даярбыз, деди Шайылдабекова. БШК төрайымынын айтымында жергиликтүү кеңештерде шайлоого азыр катталган саясий партиялар катыша алышат. Кыргызстанда 12 апрелде 5 шаар жана 25 айылдык кеңешке шайлоо өтмөк. Буга чейин Ош, Каракол, Токмок, Балыкчы жана Майлуусу шаардык кеңештерин шайлоого катышуу үчүн 22 саясий партия катталган. Алар 13 март тартып үгүт өнөктүгүн жүргүзүп жаткан. Айылдык кеңештерге депутаттыкка талапкерлердин үгүт иштери 22 мартта башталмак. Коопсуздук кеңештин 21 марттагы чечими менен шайлоого байланыштуу бардык өнөктүк үгүт иштери өлкөдө эпидемиологиялык абал калыбына келгенге чейин токтотулган. Ага ылайык шайлоонун жаңы мөөнөтү аныкталган соң шайлоо өнөктүгү кайсы баскычта токтотулса, ошол жерден улантылат. Шайлоо босогосун 9% түшүрүү демилгеси эл өкүлдөрүн кызыл чеке кырдаалга кептеди. Бири-биринден сөзү жакпаган депутаттар бул жолу араздашууга чейин барды. Эл өкүлдөрү долбоорду күтүүсүз алып келди деп сыпаттаса, төрөгө акыл үйрөтпөнү талап кылды. Ал эми айрым депутаттар Жумабековду өкмөттүн адвокаты болбоон эскертти. Эси эки болгон элиталардын бүгүнкү жагдай боюнча Гүлшайыр Талантбек кызы айтып берет. Шайлоо босогосун 9%'dan 7%'ga чейин түшүрүү мыйзам ача пикирлерди жаратты. Бүгүн парламент мыйзамды карап, жогорку кеңештин депутаты Канат Киризбековду шашылыш алып келип, мыйзамды бузду деп сыпатташты. 5% боюнча ноябрдын коомдук угуу болуп, 6 декабрда төрөгө жөнөтүлүп, сизге жөнөтүлгөн. Кереги жок заключенияларга сиз жөнөтүп өкмөткө, кереги жок. Мыйзамга талап келбеген, туура келбеген нерселерге жөнөтүп атасыз. Канат Киризбекович, сиз регламентти сактаган адам катары бул жерде бузуп отурасыз. Үзгүлтсүз сиз отставкага кетишиңиз керек. Сиз бузуп атасыз мыйзамды. Доктор юридических наук деп биздин юриспруденциянын бүгүн акыбалына ыйлаш керек. Комитеттин төрагасы Канат Киризбеков эч кандай мыйзам бузулбагандыгын айтып, баары депутаттардын макулдугу менен ишке ашып жатканын түшүндүрдү. Буга карата төрага Дастан Жумабеков эч кандай регламент бузулбагандыгын белгилеп, иш өз ногунда жүрүп жатканын айтты. Кандан кийин мамлекет башчысы караш керек, кол коюш керек. Мына ошон үчүн биз бул маселени чечиш керекпиз. Бул жерде эч кандай жеке кызыкчылык жок. Анан мен суранам, менде айтчу сөздөр көп. Этиканы сактайлы. Анан калп эле менти кошкондо болбойт да. Анан комитет мүчөлөрү да катышып атасыздар, лидер фракциялар катышып атасыздар, өзгөрүп пайсыңарды айткыла. Силер да колдогонсуңар. Аталган мыйзам эл өкүлдөрүнүн ээсин кетирип, кырчылдашкан кырдаалга кептеди. Тараптуу талашуулар орун алып, 9%ды 7%га түшүрүү учурун эске салган Сулайманов мыйзамды колдо берүүгө үндөдү. Анда талашып териштирүүнүн убагы эмес экендигин белгиледи. Баарыбыз сүйлөшүп алып, бүгүн түшүрүп атсак, азыр келип алып, баарыңар жазып алып, мына жерде ызычы кылып атасыңар. Анда калтырып койлу 9%ти. Ошо менен шайлоого барыңлар. Бүгүн разбор кыла турган күн эмес, убакыт аз калды. Үч окуудан үлгүрүшүбүз керек. Мына жерде эки колдоп суроо жоопту токтотуп эле 9%, 7% башка эчтеке изменение, эчтеке киргизе албайсыңар. Разбор кылыштын кереги жок, өзүбүздү көрсөтүп, эмнеде кыйын болушун кереги жок. Маселе ушуну өткөзүш керек, колдош керек. Болду. Болбосо күн тартыбын алып 9 менен кеттик анда. Разбор кылып жата бергиле. Эл өкүлдөрүнүн араздашуусу пайыздык талашуу эмес. Регламенттин бузулгандыгын эске салган Кенжебек Бокоев парламент каалаган мыйзамды каалаган учурда киргизип жатканына кейиди. 6-чы чакырылыштын депутаттары бир нече ирет регламентти бузгандыгы үчүн комиссия түзүп чара көрүүнү сунуштап жатканда микрофону өчүрүлдү. Мен комитетти күн тартибине экинчи окууга киргизе бер деп айта берип уже жададым. Бардык элге айтып коеюн ушул жерден. Парламент парламент болбой калды. Кайсыл мыйзамды каалаганын киргизип, каалабаганын просто эле четке да какпай күн тартибине киргизбей жатасыңар. Мына өкмөттүн отчету боюнча
тиги башка маселелердин отчеттору боюнча, башка прокурордун отчеттору боюнча мыйзам киргиздим эле. Ошондуктан азыр мен урматтуу төрага сунуш киргизем. Ушул регламенттин бузулганы жөнүндө, бузгандар жөнүндө чара. Bu akırata törege cevap kaytarıp parlamentte jakpay jatsa eş kim karmabay turgandığını aytta. Parlamentte jakpay sizlerge eş kim karmagan jok sizlerden de. Eş kim karmagan jok. Anı temine keketip sülüyüştür. Eş kim karmagan jok sizlerden. Töreganın mınday sözün taldağın İskak Masalif anday odunu sözde ait boğu çakırıp anın cevap keçiligi bar ekendegi nesine saldı. Anan alçamca urmattu törege, urmattu komitetin töregası boyun kalgıla katalardı. Neli kökürüp turgalınlar, jok. Mızan buzulgan emez, buzulgan. Мейли сотко бер деп айтышыңар мүмкүн. Сотко бербейм мен. Мен бетиңерге айткам жетишет ушул. А бири болсо түшүнөсүңөр. Болбосо жок. Рахмат Капсаматович, мыйзам бузулган жок. Төрөганын мындай сөзү депутаттардын намысына тийип талкууга жеткирди. Бул учурда төрөга ар кандай сын айта бербей, ага эмне кылууну үйрөтпөө керектигин талап кылды. Бул сөзү үчүн төрөга эл өкүлдөрү менен бир нече убакыт жаакташып отурду. Ана мени ылдыйтүүш, өйдөтүүш дегендей, сиз да эттеп сүйлөңүз. Siz kança bir neçe iret şu mikrofonga çıkıp benim adresime, jeke menin adresime söz aytkan sizge bolot eken de ana men aytıp kalsam bolbay kalat eken. Anda siz de biraz etiyattap söylöngüz. An bu yerde hiç bir idealni hiç kimger jok. Barbız biribizdi bilebiz. Kameraya karap tur, jakşı söylösöngör, kılgan işiñer başımday kuday görgüs nerselerdi kılasıñar. Ne yerde 200 adamdar turasıñar. Semiziñer var, kıyşığıñar var. Bularga hiç kimiz эстеке дейлек сурматтуу депутаттар. Ошондуктан бир кичине өзүңөрдү кармасаңар, кармап жакшы мындай бол. Же бирөөңөрдү семиз, бирөөңөрдү кыйшыксыңар деп отабызбы? Ошондуктан өзүңөрдүн сыйыңарды билгиле, жакшынакай болгула. Мыйзамды депутаттар кызыл чеке болуп талкуулап жатышат. Алгач 9% 5% түшүрүү боюнча долбоорду 5 депутат сунуштап, андан кийин 7% мыйзамды 21 депутат демилгелеп келген болчу. 9% кабыл алып утканда ушул жерде чыгып 5% деп кыйкырбай белеңер. Азыр эми бул жерге келип алып популист болуп кыйкырбай. Ошондук үчүн мына бул мыйзамдардын бардыгы регламент сакталган, тукумдан мындай жумурткадан кыр издебеш керек бул жерде. Рахмат. Рахмат. Жакшы болду, көңүлдү көтөрүп койдуңуз. Шайлоо босогосун 7% чейин түшүрүү тууралуу мыйзам долбоору коомчулуктун талкуусуна 7-февралда чыгарылган. Аны иштеп чыккан топтун курамында 21 депутат бар. Кыргызстанда 2010-жылы шайлоо босогосу 5% болчу. 2015-жылдагы шайлоо алдында 7% болуп өзгөртүлгөн. 2017-жылы 9% көтөрүлгөн. Кыргызстанда кезектеги парламенттик шайлоо 2020-жылдын 4-октябрына белгиленген. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-канал, Ош. Кече 13-чү майдагы парламент отурумунда өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевдин сөгүнгөн сөзү талкуунун чордунунда болууда. Өкмөт башчы микрофонун өчүрбөй калып сөгүнгөн сөзү угулуп калган. Айрымдар муну талкууга алчу көрүнүш эмес дешсе, айрымдар өкмөт башчынын жалпы энелердин жана жарандардын алдында кечирим суроосун талап кылышууда. То есть тогда вы получается не выполняете свои задачи. Оба, бул кадимкеле Абылгазиев 13-чү майда жогорку кеңеште өкмөттүн 2019-жылдагы ишинин жыйынтыгы каралып жаткан учурда депутат Альфия Самигуллина өкмөткө суроо узаткан. Премьер-министр Абылгазиев өзүнүн докладын барактап, суроого жооп издеп жатып, микрофонду өчүрбөстөн уят сөз күбүрөнгөнү залга угулуп калды. Элдин эсинде калганы өкмөттүн отчёту эмес, Абылгазиевдин сөгүнгөнү болду. Эл өкүлү Исхак Масалиевдин айтымында азыр боло берет, эмне болуп тур деген сөздөрдү колдонгон сабатсыз адамдар жогорку кызматка келип, өлкөнүн аброюн түшүрүп жатат дейт. Гомес секс. Эгерде кандай бир атка минер барып кызматтан пайдаланып туруп, бир жерде кой жеп коюп же баняга барып кышык кылса кызматтан кетет эле ошол замат. Бүгүн андай эмес. Айтып атам го, далилдеп бер деп көгөрүп туруп алат. Сотко беришет, мен кызматтан алдым депчи. Этика деген бизде жоголуп кетти. Мораль деген жоголуп кетти. Бизде бүгүнкү күндө башкача болуп калды. Көгөрүп турулат. Мына биздин төрагабыз канча гана ката кетип атат. Мейли ал грамматикалык ката иштеп албайлы. Бирок ишти жалпаруу боюнча өкмөткө адвокат болгон
Этик боюнча эле чыгарып чыгарып болчу. Жогорку кызматка сабатсыздардын толуп алышы өлкө үчүн трагедия. Парламенттеги айрым депутаттарды керек болсо мектепке кайра окутуш керек. Парламент төрагасы менен өкмөт өкүлдөрү бири-бирине жөнөткөн мамлекеттик документтеги каталарын көрсөң, төө чачың тик турат. Жада калса өкмөттүн элдин ишенимине кире албай жатканынын себеби жөнөкөй гана этиканы билбегендик дейт Масалиев. Же бирөөң орду семиз, бирөөң орду кыйшыксыңар деп атабызбы? Да что ты, черт побери, такое несешь? Бирок кандай десек деле алар боло берет деген кыргыздын сөзү бар экен да, эмне болмок эле. Мурунда эле жазганбыз бул депчи. Ошондуктан бул аябай өкүнө турган нерсе, бирок тартипке айланып кеткен болуп атат да. Ошондуктан мен ойлоп атам, мамлекеттик кызматкер жөнөкөй жараган каранда 10 эсе жоопкерчилиги чоңураак болуш керек. 100 эсе. Кишине кыйшык кылса, себеби ал өзүнө өзүнүн аброюна шек келтирет, бүткүл бийликке шек келтирет да. Что он сказал? Проверьте текст. Ал арада Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдыз Жолдошова өкмөт башчыны парламенттеги жоругу үчүн кыргызстандыктардын жана жалпы энелердин алдында кечирим суроосун талап кылууда. Бүгүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жыйынында адамзатына эң ыйык болгон эненин атын колдонуп сөгүнгөнү, эч бир акылга да, мамлекеттик кызматкердин этика мыйзамына да, ошондой эле мырза жигитке таандык эмес терс мүнөзүн көрсөттү. Болгондо да улуу эл өкүлдөр жыйын залында. Өкүнүчтүүсү, бир дагы депутат премьер-министрге анын кечирилгис жоругуна сын пикирин айтып койбоду. Мухаммед Калый Дүшекеевич, мен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 5-чи чакырылышынын депутаты жана эне катары сизден кыргызстандыктар жана энелердин алдынан кечирим сурооңузду талап кылам. Ал эми өкмөттүн маалымат кызматы Абылгазиевдин сөгүнгөнүнө кандайдыр бир билдирүү жасачу нерсе эмес деп эсептейт. Эми ал адамда ал эмнеге комментарий бериш керек, комментарий берип турган жок ко эми болчу. Жөн эле мага көңүл бурбай эле койгон. Мен бүттү айтылды эми, ну с кем не бывает дегендейчи. Эл өкүлү Мирлан Женчороевдин айтымында дүйнөгө жүрүм туруму менен үлгү болгон Жапония парламентинде дагы кызыл чеке мушташуулар болот. Башка өлкөлөрдүн парламент ичинде дагы уруш талаш болору, сөгүнгөн сөздөр айтылганы айрым учурда кайталанып турат. На утро 33 апреля быйыл май болуп экен өзү. Акырет келтирүүлөр да болгон. Бул парламентаризм. Бул жерде андай көрүнүштөр, терс көрүнүштөр, бирок ал ошол өзүнүн табиятында, мына биз өзүңүздөр билесиздер, абдан сабырдуу болгон Японияны да парламентте мушташтар кетет. Анан кечөөнү мен ойлойм, ким гана болбосун, премьер болобу, депутат болобу, мен аракет кылып биз өзүбүздүн этикабызды сактап, ал жерде ушул сөгүнүү сөздөр жалпы эле негизи сөгүнгөндөн бир айырылышыбыз керек да. Тарыхчы Баяз Турал, бүгүн башкаруучу элитаны карасак, коррупция менен акча менен кызматка келгендер, алар эч качан улуттун кызыкчылыгы, мамлекеттин келечеги тууралуу ойлонушпайт. Ээлеген кызматында эмне милдеттеме алганын билбегендер бар дейт. Жүрүм туруму гана эмес, кылган иши өзүнүн алдына койгон максаты боюнча таптакыр улуттук мындай кызыкчылыктарга карама каршы келип турган адамдар келип калып атат. Анан алар келгенде эмне болуп атат? Алар улут менен, эл менен да иши жок. Эл эмне болуп атат? Ай келечекте бүгүн эл кантип жашап атат? Эртең эмне болот бул эл деген маселени мисалы үчүн биздин Жогорку Кеңеш ал бир да жолу күн тартибине койгон жок. Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоорлору бир мыйзам долбоору бириктирилсин. Ал эми айрым жогорку кызмат адамдары өздөрүнүн жүрүм турумдарына өздөрү жооп берип жатышат. Маселе башкада, кийинки шайлоодо ушундай көрүнүштөрдү эске алып, өлкө аброюн түшүргөн адамдарды тандоодон оолак болушу керек дешет. Келерки шайлоодо өзүн тандоосун так бирөөнүн бийлигине, бирөөнүн акчасына алданбай түз карап татыктуп депутаттарды шайлоош керек. Анан мен ойлойм, кечөөн премьер бирөөгө мындай бир түз арнап айткан сөгүнүү болгон эмес, бул ичинде өзүнө кейип кечөөнкү отчетуна мен оюмча ал өзү да бир ынанбай отурган болуш керек да. Мамлекеттик ишмер касиетти тутунган, баскан турганы, элге кылганы менен үлгүлүү болуп, алардын ар бир айткан сөзү коомго таасир эткен. Ал эми коомчулук элге үлгү болчу адамдардын катарына көчөдө жүргөндөр кошулуп калбай, чыныгы кыргыз элитасы куралса деген үмүттө. Болду, кайра кайра чыгылы өзүңөрдүн эмеңерди качат эте бербегиле көп. Айжигет Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.
Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Акматов түрк ишкери куугунтуктап жатат. Ири өлчөмдө акчасын тарттырып жиберген түрк ишкери эл өкүлүнүн бажы тармагында иштеген инисинен да запкы тартып келет. Ишкерлик менен өлкөгө келген инвестор үй бүлөсү менен оор абалда турганын айтып чыкты. Кыргызстанга келген ишкерлер корголобу же кордолуп тонолуп жатабы? Кийинки материал. Мени коркутатлар бала чакам менен. Эгер мага бир нерсе болсо, бала чакам сизге эманет. Кыргызстанга Түркиядан келип 11 жылдан бери жеке ишкерлик менен алектенип жүргөн Али Салих Ифлас оолу Бишкектеги ири кафелердин бирин ижарага иштетип жүрүп, кожоюндарына баш аягы 160 000 доллар төлөгөн. Кафенин ээси депутат Алмаз Акматовдун инисине таандык болгон. Эрнис Акматов имаратты баштан аяк оңдоткон соң, аны документтештирүү үчүн ишкерден дагы 70 000 доллар алган. Бирок ал ишке ашкан эмес. Натыйжада имарат мыйзамсыз салынып калганын жүйө келтирип, каражатты дагы кайтарган эмес. Эми түрк ишкерин карызын доолаган учурда коркутууга алып жатыптыр. Мен мунча аренде беретим хазайны. 750 000 доллар акча салдым мен жери. 11 жылда 560 000 доллар аренде бердим. 70 000 доллар азыр үчүн. О, майда чүйдөрө айтмайм да ушу. Мен бүгүн кечке муну кайрылган эмесмин, эч кимсе да айткан эмесмин да. Бир тоганыз, нан жегениз, бир чакадан нан жегениз. Мен уялаттым да, ама алар уялмайт да. Акча акча дей жетет. Текширсеңер, Эрнес Акматов. Кечинде уктай алмай калдым. Мен бирок бул коюлган айыптоолорду четке каккан Акматовтор жагдайды сот аркылуу чечүү үчүн түрк ишкерин сотко бермекчи. Маалыматтар чакырып чындыкка дал келбейт, анан биз сотко берген табыз. Жеке ишкер Кыргызстанга келгенде ири өлчөмдө каражат жумшаган. Азыркы тапта Акматовтордун куугунтуктоосу менен банкротко учуруп, Түркиядан насыя алган акчаларын төлөй албай аргасыздан президент Жээнбековдон бизнесин коргоп берүүнү суранып жатат. Бу 2,5 жыл мурун кафе талкалаганда биз о вакытта да келдик мэрин жардымчысына, мурдаки мэре. Анан сорандык да, биз незаконный талкаланды мындай дегенде, анан документтерди текширгенде незаконный болгон жерлер алынып салынды. Алынып салындыгандан кийин калган жерлерге документ чыгарабыз дие Хазайка биз айтты, мен чыгартам да калган жерлерге. 2,5 жылда биз алдаттылар. Бунлар буякка бизнес центр кылам дие жанып проект чыгарган. Улуу Кыргыз Республикасынын президентинен, премьер-министрине, депутаттардан мен билем ки, жүрөктөн адамдар бар да бул Кыргызстанда. Мени коркутатлар бала чакам менен. Эл мага бир нерсе болсо, бала чакам сизге эманет. Кыргызстандын жогорку даражадагы бийлик өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаттары рейдерлик жол менен чет өлкөдөн келген инвесторлордун бизнесин тартып алуусу көнүмүш адат болуп калды. Мындай ыкманы колдонгон жарандар ишкерлерди качырып жаткандыгын айтышат. Мындан улам мамлекетти инвесторлорду коргоого алуусу шарт. Ушундай көрүнүштөр бул, мен ойлойм, бийликтин алсыздыгынан болуп атат да, буларды же өздөрү кошоочулар менен аралашкан үчүн бийликтин отурган бийлик бутагындагылар, ошон үчүн да депутаттар деле ошолор аралашкан үчүн бул түп тамырынан жоюлбай атат. Себеби баягы колго таза эмес оңой акча тапкандар бүгүнкү күндө башын көтөрмөк турсун, керек болсо бийликте да отурушат. Кыргызстанда бир гана түрк ишкер эмес буга окшогон мисалдар өтө көп. Кытай ишкерлери да ири бизнесимди тартып алды деп буга чейин экс депутат Рустам Мамановго карата арыз жазышып кылмыш иши козголгон. Кара кирмеген адамдар бар да бул Кыргызстанда. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. 8 май күнү кыргыз тажик чек арасында чыр чыгып, бир үй күйүп кеткен. Турак жайсыз калган үй бүлө коомчулуктун жардамына муктаж. Учурда 11 жан 2 бөлмөлүү жайда баш калкалап жатат. Тараптуу учурдан запкы тарткан үй бүлөгө жардам берүүнү каалагандар үчүн даректерди сунуштайбыз. Келип ана шерге кесем тас деди да ананы алдыдан өтүп бара дубалга тийди. Алдыдан кайы аркасы да кара машинете газ деп качып кетип калды. Градицасын чечип беребиз дейт, эч убакта чечпейт, келет дагы мээри чечип беребиз деп кетип калаттар.
Мындан 5 күн мурун, тактап айтканда 8-май күнү тажик тарап Мажитовтордун 4 бөлмөлүү үйүн өрттөп салган. Азыр биз 7-чи канал жамааты болсо, Мажитовтордун окуядан кийинки абалы тууралуу чагылдырып бермекчибиз. Мажитовтор турак үйүнөн ажырап, азыркы учурда эскилиги жеткен 2 бөлмөлүү үйдө 11 киши башкалкалоодо. Өрт учурунда үйдүн ичиндеги эмеректер толугу менен күйүп кеткен. Үй ээлери кырсык болгон учурда үйдөн качып чыгууга үлгүрүшкөн. Эми турак жайсыз калган үй бүлөгө кайда кере эмес жарандар көмөк көрсөтүп башташкан. Эл бар экен, жұрт бар экен. Бири көрпө чап келип, бири тарап келип, бири продукт алып келип, эле жұрт каяпмайланайын. Алып келип берип жататтар энди. Эки күн осайда балам бар, чоң үйдө жаттык. Анан бул балдар айтты, "Бетере жата бериңиз" деп. Biz var dedi. Ana bugün ilk günüm beri iş yerde çatıp yatağızdı. Yaşa üşündük bıraktı. Үйдү кайрадан түптөнүп пландап жатышат. Жардам бергенде разы эмес. Бирок үй ээси тынчсызданып жатканын билдирет. Анткени тараптуу чыр дагы башталбасына кепилдик жок. Эрте үй бузсо, балдар кессе, ана шунун дагы буленди караңгыда чыгып келип, дагы бир нерсе кылабы деп, ана шунун коркуум да энди кызык. Ana şu dua şu narakı şolar da yendi. Bir yakı bizdeki o yakı şolar duku. Koşnam aval hazır, öte var hazır. Baldarı menen bir dönları var, baldarın iyice çatıp, keçinde şehirde çatışıp, erten menen daha şitki gelip oturup atar. Bunlar ara talodu kaldı. Şu çokor korkanlar mümkün boşunca tez rakıl uydu bitirip, şu çal menen kampırdı uyga kirgizi beri canını sıran ağız. Töşeklerini yeli cürt, bana rayondan on çömçeler apker beri cırtar. Тараптуу чырга байланыштуу 50 сөтүк жердеги аянттагы дыйканчылык иштерин токтотушкан. Тараптуу сүйлөшүүлөр ушундай жыйынтыкка келишкен. Кечээки бул тажиктердин чыккан себеби ошол 89-дагы карта менен бул биздин жер, жетпесиңер деп туруп чыгып, чыгым бар ошондон башталды. Демилитация демаркация комиссиясы бүтмөйүнчө бул биз колдонуп жүргөнбүз, колдонобуз. Салтка айланган кыргыз тажик ортосундагы пикир келишпестиктердин көпчүлүгү ок менен коштолуп, бир нече жарандар жараат алып жатышат. Чекке жеткен чек арачыры чечилип, элеттиктер тынч жашоо болсо дешет. Минтип ок коштогон атышуулар кайталана берсе, тиешелүү жетекчилер чечкиндүү кадам жасай алышпаса, бул аймакта эки тараптуу чыр уланып кете берерин айтышат. Бул бир эмес, кайта-кайта болуп жатат. Бул кампир менен чалышуу мына 92-ci жылдан бери тополоңдо чүнтүп жашап келип жатат. Жогортан келет, майлы оңдоп беребиз, паландай кылабыз, сүйлөшөбүз деп эч аяга чыкпайт. Алдыдан кайыр, арка сырта кара машинете газ деп качып кетип калды. Мен качан качам, мынтип мен балдарды жетелеп тажиктин калтагында жүрөм. Мына караса карайт, карабасам жерин асым менен бир чака кетем, жатап бүттүм. Чек ара чырында жапа чеккен үй бүлөнүн турак жайын түптөөгө кайдыгер карабаган инсандар төмөнкү Мажитова шаары 0772-64-19-55 эл сом номери аркылуу жардам берсе болот. Айжамал Мурзадулат кызы, Азатбек Курбанбеков, Тилек Насыридинов, 7-чи канал, Баткен. Жалал Абад шаарында бүгүн Береке базары, Строй парк курулуш маркеттеринде рейд жүрдү. Анда соода жайларындагы санитардык эрежелердин сакталышы текшерилип, түзүлгөн топ элге түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Коронавирус илдетинин алдын алуу багытындагы бул аракет күндө уланат. Чечпе иштеңизди. Оорудан толук кутулуп элек биз илдетти. Бүгүн түзүлгөн комиссия тарабынан Береке базарында санитардык эрежелерди канчалык деңгээлде сактап жатышканы текшерилди. Дүң жана чекене баада соода жүргүзгөн бул базарда санитардык нормалар толук кандуу сакталбай жатканы белгилүү болду. Талапты так кармабаган сатуучуларга эскертүүлөр берилип жатты. Аны менен бирге 11-чи майдан тарта ишин баштаган Строй парк маркетиндеги абалды көзөмөлгө алышты. Имараттын кире беришинде кардарлардын дене табы өлчөнүп, антисептикалык каражаттар чачылып турганына күбө болдук. Бирок маркеттин ичинде курулуш материалдарын саткан соодагерлер санитардык талаптарды аткарбаган учурлары да кездешти. Соода орундарын кире беришине илинүүчү эскертме барактары жок абалда кардарларды тейлеп жаткандар болду. Кийинс мен карап турам. Барып алсаңыз же жок. Жок болсо эскертүү жазып берип кетейин. Обязательно колкап менен иштеңиз, хорошо. Маскасы жок адамдарды киргизбеңиз. Өзүңүзгө сак болуңуз.
Рейд муниципалдык курулуш маркетинде да улантылды. Мында колкапсыз иштеп жаткан айрым сатуучуларга эскертүүлөр берилди. Ал эми башка эрежелер сакталып, соода жүргүзүлүп жатканы маалым болду. Коронавирус оорусунун алдын алуу жана бөгөт коюу максатында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү 1000 сомдон бүгүнкү күндө биз эң көп 7,5 миң сомго чейин салдык. Анан бул жерде айтып кете турган нерсе биздин максат жеке ишкерлерди кыйноо эмес, штраф салып. Биздин максат ошо жеке ишкерлер аркылуу оору такап кетпесин, экинчи волна пайда болуп кетпесин деген негизде ушу иштерди алып барып атабыз. Көзөмөлдөө чаралары алдыдагы күндөрү да күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлмөкчү. Рейд Жалабаш шаарындагы буга чейин уруксат берилген соода жайларынын, өндүрүштүк жана айрым кызмат көрсөтүүчү жайларында орун алат. Бул калктын саламаттыгын сактоо максатында жүргүзүлүүдө. Масканы табып алып, фартугун кийип алып иште. Хорошо? Элиза Жолтоева, Аскар Мамайтсаков, Жалабаш шаары. Бүгүнкү күн дал ушундай окуялар менен коштолду. Ушул жана башка жаңылыктар менен кенен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook, Instagram'dan да окуп таанышыңыздар. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.